2 метрлік жерде 10 килограмдық көл. Мындай көрініш Эквадордогу Тунугуара вулканынан пайда болгон. Жанартоодон 2,5 чакырым бийиктикке газ аралашкан көл атылган. Акыркы 5 жыл аралыгында мындай көлөмдөгү көл катта элек болчу. Бул жанартоо атылгандан кийин жерге түшкөнү гана. Көл жакын каймактарды каптоду. Бийлик сары баскычтагы дүрбөлөң деп жарыялады. Ар тараптан күл жаап жатат, абдан көп. Бул талай эгиндерин жабыркатат. Өлкө башчы муну өзү көрсө жакшы болмок. Жанартоонун жарылуусунан бир нече аймактагы мектептер жабылган. Жергиликтүү тургундар зыяндуу затка ууланып калуудан чочулап, үйлөрүнөн чыкпоого аракет кылышууда. Тунугуара вулканы Эквадордун борбору Китодон 135 чакырым аралыкта жайгашкан. Анын бийиктиги 5000 метр чыгат. Жергиликтүү тургундардын айтуусунда вулкан буга чейин 1999 жылы кыймылга келген. Эквадордун аймагында жалпысынан 84 жанартоо бар. Алардын 24 активдүү деп табылган.